Soltan Sarı'dağı buçuk altın geni sınav üretinde işke girdi. Açılışka jergülüktü biylik, investorlar jana altın öndürü boyunca dünyadaki iri işkanalardın sap başında turgan Kıtay kampanyasının ökülderi katışıp, bul öndürüş Kırgız-Kıtay alakasının jaŋı baskışka çıkara turgan aytıldı. Kırgız-Kıtay mamleketleri aralık mamilelerde jaŋı dengelge çıkarıp, eki elden dostuğu menen ıntımağın arttırууда kampanya ülgü bolobuz degen niyette turabız. Biz jergülüktü halktın sosyalık ekonomikalık şartların jakşırtuu menen birge oblus, rayondordu ekonomikalık jaktan aldıga jılуусуна ниеттеш экенибизди, келишимдерге ылайык камкордугубузду аябай турганыбызды билдиребиз. Бучук кени эки элдин экономикалык бакуатчылыгына гана иштеши керек деген ойдобуз. Белгилей кетсек, 2022 жылы президент Садыр Жапаров Солтон Сарыдагы Бучук кенинде болуп, мамлекеттик органдар, инвесторлор жана жергиликтүү эл менен жолуккан. Анда Кыргыз-Кытай биргелешкен Жоңжи Майнинг компаниясынын кенде ишмердүүлүгүн улантуусу боюнча чечим кабыл алып, мыйзамда каралган бардык талаптарды аткаруу менен курулуш иштерин баштоого уруксат берилген. Эңириде экологиялык коопсуздукту сактоо талабы дыкат көзөмөлгө алынган. Бул долбоор Кыргыз-Кытай алакасын чыңдоо менен бир алкак бир жол долбоору аркылуу ишке ашууда. Өндүрүшкө көңүл бурбасак, биз алдыга жылышыбыз кыйыныраак болуп калат. Ошон үчүн бул Нарын облусуна өндүрүш киргенден кийин биз наконец-то ошол акыркы орундан Кудай буюрса 5-чи, 6-чы, 4-чү орунга чейин талашып кала турган ахвалыбыз болуп калышы да толук ыктымал. Мен буга толугу менен ишенем. Кенди өндүрүүгө багытталган курулуш иштерине 12 миллиард сомдон ашуун инвестиция салынган. Алтын ылгалоочу фабриканын ишке кириши менен жылына 1 тонна 800 килограмм алтын өндүрүлөт. Ал арада административдик корпус, жумушчулардын турак жайы, алтын ылгалоочу фабрика, ген аралашмасын майдалап чыпкалоочу цехтер, Солтон Сарыдагы бул өңдүү курулуштар аяктап, өндүрүштүн баштапкы этабы жолго коюлду. Миңбулак айылынын тургуну Жылдызбек Тыналиев мына ушул кенге жумушка орношту. Ал буга чейин айылда эле чакан мал чарбачылыгы менен алектенип келген. Эми минтип элетте ири өндүрүштүн ишке кириши менен жумушсуздук маселеси чечилип, ал өңдүү көптөгөн жаштарга туруктуу киреше табууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Биз ушул жакта иштейбиз. Эми мунун ачылышы карапайым элге жакшы эле болду. Эл жумуш менен камсыз болуу боюнча айлык баяналары боюнча айтып кетсек жакшы эле. Компания өз ишмердүүлүгүн башталгандан тарта азырынча пайда көрө элек, бирок макулдашуулар боюнча 2 жыл аралыгында Миңбулак айыл аймагына соц пакет катары 150 миллион сом бөлүп берген. Бул каражатка айыл чарба техникалары алынып, айылдык маданият бөлүмү ремонттон өткөн. Мындан тышкары чакан ишканалар курулуп, кошумча жумуш орундар түзүлүүдө. Эми свет деген жок эле балам. Азыр жаркырап туруп, нарындан бери келип эмгек жыл айылыбыз бизге кошулган. Айылыбыздан бери бүт жаркырап, свет күйүп атат. Свет жарык болуп атат. Анан ошол светтин негизинде дагы швейный цехтер иштеп, мини-сүт фабрика, сүт заводу кичинекейлери иштеп жакшы. Сыноо режиминде ишке кирген Бучук кениндеги алтын өндүрүүчү фабрика толук кандуу иштей баштагандан тартып, анын жылдык кубаттуулугу 600 миң тонна алтындын жылдык өндүрүшү 1,8 тонна деп пландалууда. Мамлекеттин балансына коюлган жалпы алтындын көлөмү 12 тонна, анын ичинен карьердин контурунда 10 тонна 52 граммды түзөт. Нурзаблаев, Бахтияр Сарсаров, Алатоо 24, Нарын облусу.